Кылымдарды карыткан, ажарлуу чыйыр жол тапкан уюткулуу кыргыз элим, амансыздарбы? Ар дайым жан дүйнөңүздөргө жана өлкөбүзгө тынчтык, түндүгүбүз ар дайым бийикте болсун. Таалайыма жазыбыз кечикти, ош муудан таптым ыйык кесипти. Таалим берип окутууга балдарды, тандап алдым мугалимдик кесипти. Кулачымды кенен жайып келечекке, иштеп жатам Козор Мокеев мектебинде. Күн сыяктуу нурун чачып балдарга, айландым мен мөмөлүү бир даракка. Мен, Токтомушева Элиза Абдилкадыровна, 1983-жылы Кара Кулжа районуна караштуу Биймырза айылында туулганмын. Ушул эле айылдагы Бөжөк Бегиев атындагы орто мектебин 2000-жылы ийгиликтүү аяктап, 2005-жылы Ош технологиялык университетинде инженер программист кесибине ээ болдум. 2024-жылы Ош мамлекеттик университетинин математика багытындагы магистратурасын бүтүрдүм. 2005-жылдан бери Козу Ормокеев атындагы жалпы билим берүү мектеби мекемесинде математика жана информатика мугалими болуп эмгектенип келе жатам. 2017-жылдан 2023-жылга чейин аты аталган мектепте окуу бөлүмүнүн башчысы болуп эмгектенип, бир нече ийгиликтерди жараттык. Кээ бирөөлөр кесипти кокустан тандаса, мен үчүн бул жол бала кезден эле математикалык формулалар менен кошо жазылып калгандай. Анткени менин апам Жусупбаева Даткайым математика мугалими. Анын ар бир дептери, сызгычы жана тактыкка болгон мамилеси мен үчүн чоң мектеп болду. Тайэжем Жусупбаева Бурулкан да ушул татаал, бирок кызыктуу илимдин сырларын балдарга ачып бергени мага ар дайым дем күч берчү. Бүгүн мен ошол улуу жолдомун. Мен да математика мугалимимин. Бул жөн гана жумуш эмес, бул апамдан жана тайэжемден мага өткөн ишеним, жоопкерчилик жана илимге болгон сүйүү. Цифралардын тили менен дүйнөнү таанытуу, окуучулардын логикалык ой жүгүртүүсүн өстүрүү — менин жашоомдун маңызы. Билим берүүдө талыкпай эмгектенүү менен жаш муундарга татыктуу билим, тарбия берүү деген уранды туу тутуп эмгектенип, бир нече грамоталардын, сыйлыктардын ээси болдум.